Ассаляму алейкум, урматтуу YouTube каналымдын катталуучулары! Баарыңыздардан кечирим сураймын, YouTubeда таптакыр жок болуп кеттим. Эмне үчүн? Анткени азыр ар бир окуучу менен жекече иштешүү болуп атат. Анткени VIP курс, биз күткөн, окуучуларым күткөн, англис тилин сүйүүчүлөр күткөн VIP курс бизде башталды. Бир жума болду. Окуучулардын отзывдары биринчи күндөн баштап эле мени кубандырып, сүйүндүрүп, ыйлатып атат. Баарына курс жакты, жогорку мыкты деңгээлде. Курстагы фидбектер, отзывдар менен ар кандай конкурстар, ар кандай жакшы, жаман, жаман жаңылык болбосун, ар кандай жаңылыктар, информациялар, кызыктуу посттор, белектер, баардык өзүмдүн жашоом, баардык нерсе боюнча мен силер менен YouTubeтан бөлүшө албасам дагы, Инстаграм, Телеграмдан бөлүшүп жатамын, достор. Андыктан, сураныч, баарыңарды, YouTubeтагы досторумдун баарын бул жака чакырамын. Бул жакта күндө болуп турат, ар бир саат, ар бир мүнөттөр сайын стористер жүктөлүп турат, достор. Ал эми ошол нерсени эле ар бир мүнөт, ар бир саат сайын YouTubeка жасай албай жатам, чындыгында физически жетишпей жатамын. Ошондуктан баарыңыздарды мен менен байланышуу үчүн Инстаграм, Тик Ток, Телеграм каналдарга чакырамын. Баарында тең эле «Англис тили Рахат» менен же «English with Рахат» деп тапсаңар болот. Андан сырткары мен менен WhatsApp, Директ аркылуу байланышсаңар болот. WhatsApp: 0552 59 99 80. Курс катыша албай калдым мунусунда, ар кандай шарттарын айткандар болуп атат, достор. Түшүнүп атам, бирок орун дагы калган жок. Негизинен азыр бир жума өтүлүп калды сабак. Жок, мен 3 айды күтпөймүн, бир жумада болсо деле окуп жетишип аламын. Темалар анткени бизде 3 ай сакталат, достор. 3 ай сакталса, мен каалаган убакта жетишип аламын көрүп, ушул группа менен окуйм дегендер болсо, кайрылсаңар болот дагы деле жетишип. Анткени кийинки набор буюрса 3 айдан кийин болот же 3 айды күтүшүңүздөр керек болот. Мына ошол жалпысынан акыркы учурдагы окуучуларымдын отзывдары, өзүмдүн Инстаграм баракчам менен бөлүшүп кетейин деп силерге атайын азыр ушул түнкү саат 1:30да видеону запись кылып, YouTubeка жүктөгөнү жатамын. Баардык досторумду, баардыгыңыздарды жакшы көрөмүн. Баарыңарды Инстаграм, Телеграм, Тик Ток каналымда күтөмүн, достор. Ар бир үй бүлөгө жакшылык гана каалаймын. Бул жылда мен менен болгонуңуздар үчүн ар бириңиздерге терең ыраазычылык билдиремин. Англис тилин үйрөнүүгө, өзүнүн билимине, өзүн өркүндөтүүгө аракет кылган инсандар, өзүнүн өнүгүүсүнө инвестиция кылган инсандар дайыма бар болсун. Ар бириңиздердин көздөгөн максатыңыздарга жетишиңиздерди каалаймын. Кайсыл бир ата эне баласынын келечегине инвестиция кылса, анда ал мыкты ата эне. Кайсыл бир адам өзүнүн билимине, өзүнүн өнүгүүсүнө аракет кылып, ошол нерсеге кадам таштаса, анда ал мыкты инсан деп айткым келет. Баарыңыздарды тил үйрөнүүгө чакырамын. Ал эми бул видео менин VIP окуучуларым үчүн, VIP курска даярдалган, мыкты студияда, мыкты качестводо, чоң команданын үстүндө иштелип чыккан проекти, достор. Эмне үчүн? Анткени атына заты жарашыктуу болсун, ушул 3 ай ичинде менин окуучуларым англис тилин мыкты деңгээлде үйрөнүп чыксын деген максат болгон менде башында. Бул проекттин үстүндө чоң команда иштеди. Англоговорящий мугалим 3 ай бою окуучулар менен практика кылат, произношение, акценттин үстүндө иштейт. Мен болсо 6 жылдык тажрыйба менен окуучуларыма 3 ай ичинде англис тилинин негизги базалык грамматикасын беремин. Туура сүйлөм түзгөндү, туура окуганды, туура жазганды, мына баарын. Андан сырткары ар бир сабактан кийин онлайн тесттер болот, окуучулар арасында конкурстар, акчалай баланстуулуктоолор, акчалай белектер болот. Андан сырткары ар бир сабакта жаңы сөздөр, сөзсүз түрдө сөздүктөр менен оюндар, фразалар болот. Ар бир субботада окуучулар англис тилинде фильм көрүшөт дагы, воскресенье күнү ошол фильмге талкуу кылып, тест аркылуу суроолуу жооптор болот. Мына ошентип бизде получается бир жумада 5 күн эле эмес, бир жумада 7 күн окуу болот. Бул англис тилин үйрөнүүдө, эффективдүү үйрөнүүдө эң жакшы подход. Күндө заниматься этүү, бир эле англис тилин эмес, достор. Кандайдыр бир нерсени үйрөнүүгө кадам таштадыңыздарбы, анда ал нерсени күндө кайталоо керек. Күндө 15-20 мүнөт, максимум жарым саат. Убакыт Алла Таала тарабынан берилген бизге кайтарылгыс белек. Андыктан аны туура пайдаланууга ар бириңерди чакырамын.